Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу бийликте отургандар, Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев, Курманкул Зулушев, биз бүгүн 15 январь сиздерге кайрылуу жасап атабыз. Себеби 11 январдан баштап бүткүл Кыргызстанда суук түшүп, Майлуу суу шаарында муздак суулар өчүп, отопление жок болуп, бул бир эле адамдын шалакылыгынын айынан болуп атат. Биздин директор Горводоканала допустил такое состояние, что весь город остался без воды и отопления. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, сиз мени жакшы тааныйсыз. Мен сизге барганмын 2020 жылы 17 ноябрда. Суу маселесин көтөрүп барганмын. Бирок тилекке каршы эч кандай чаралар көрүлгөн эмес. Ал жерде проектке 8 миллион евро бөлүнгөн акча маселеси көтөрүлгөн. Ушул убакка чейин эч кандай чаралар көрүлгөн эмес. Биз сиздерден суранабыз. Өзүңөрдүн көзөмөлүңөргө алып, ушул жагдайга ким күнөөлүү болсо, жоопко тартып, по всей строгости закона тартып бериңизди суранабыз. 12 январда губернатор келип, госканалдарга айтып кетти, что у нас все идеально, все замечательно, все, что у нас 70% нам дали отопление. Но, к сожалению, это не так. Мы просим госканалов не писать ложную информацию и просим независимых журналистов как больше сделать репосты и донести наше видео, наше обращение до официальных руководителей. У нас 5-е сутки нет тепла, воды. Салам, Майлысуунун жашоочулары, биз бияка эмнеге чыктык? Майлысай бүгүн өтө коллапс шаар, коллапстабыз да. Суу жок, отопление жок. Бул жетекчилердин ушул акыбалга келген шалакылыгынан ушул шаар суусуз калды. Эл 15-20 миң адам суусуз калды. Мына кыйналып атабыз. Бул нерсе айтылган, бар жок. Что суук болот, мына мектептерди жапты. Бардыгын жаап, абилене кылынды. Булар жылда эле суук болот. Мурда деле суук болуп жүргөн. Ошо дүжүттөткөн мурункучу эме начальниктер барып, ошо карап, суу мындай нерсеге коллапска алып келген эмес эле Майлысайдычы. Бар жок жакшы эле, жакшынакай болуп атты. Мен дагы ойлодум эле бир эки күндө берип калат деп. Бирок ошо 5 күн болуп кетти ушу. Анан айлаксыздан мен дагы мына эл менен чыгып, мына мен экс депутатмын шаардын. Мына азыр билбейм, шаардын депутаттары жок, мындай чыгып бир эме кыла турган адамдар жок болуп атат. Мына же оппозиция сүйлөп айтат, же депутаттар өзүлөрү чыгып ушундай коллапста болуп калды деп эч ким чыкпай атат, же обращение кылбай атат. Биз силерге обращение кылтабыз, жолдош президент. Ушул маселени катуу карап, бүт ушул жетекчилер ким күнөөлүү болсо жазалап беришиңизди сизден суранам. Уважаемый президент, все, что доносится до Бишкека, мы видим с Первого канала, это все неправда. Беш суткадан бери эч кандай суу келген жок, эч кандай жылуулук жок. Бул бардыгы жалган. Мына бардыгыбыз чыктык, бир улицада да суу жок, ысык суу жок, канализация дагы тоңуп баштады уже. Суу дагы кетпей атат. Пожалуйста, примите меры. Ничего не работает, завод не работает, все стоит, суу жок, барды токтоп калды. Жизнь бул шаарда болгон нерсени чыгарбай атат, биз көрбөй атабыз центральный каналдан. Бир да чындык айтылган жок.